жалал абад облусунун чаткал районунда коронавируска байланыштуу эпидемиологиялык абал курчуп жатат бул тууралуу жетинчи майда онлайн брифингте саламаттык сактоо министринин орун басары нурболот үсөнбаев билдирди ал жак жабык турган алыскы район бир тажия болуп ошол жерге адамдар барган бишкектен да баргандар бар коронавирус менен ооругандардын барып калышы элдин арасында инфекцияны жайылткан мындан улам вирус аныкталган 13 учур катталды Тажияға катышкандардын барының аты жөнін, жашаған жерін тақтап шығып, көз өмілгі алып жатабыз деді үсөнбаев жалпы алып қарағанда жалабат облысында коронавирус 132 адамдан табылып көпчілігі айығып шықты.